Assalamualaikum, hurmatly mekendештер, hurmatly bir туғандар, Құдай бұрса, Биздин Актиет Аманат Коомдук фондунун Жалал Абад жерине салынып аткан муктаждар комплексинде мына ушундай күнү дагы түнү дагы иш токтоосуз алдыга жылып баратат. Кудайга шүгүрлөр болсун. Ушунчалык шүгүрлөр болсун. Элибизге ушунчалык ыраазычылык билдиребиз. Алла разы болсун. Канчалаган элибизди ушул иштерге себепкер кылып отуруп, мына Кудайым буйруса 8 үй бүлө үйлүү болгону турат. Иншалла. Урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар, мен бүгүнкү иш боюнча отчет берейин кыскача. Күн санап кеминде 30 миң, 40 миң сом, алды 100 миң сомго чейинки материалдар келип атат. Строй материалдар келип атат. Урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар, бунун бардыгы кайсыл жактан келип атат деп көп инсандар таң калып атсаңыздар керек. Булдун бардыгына биздин элибиз гана жардам берип калган жок. Элибизден сырткары дагы мал нерселерди айта бериштин кереги жок. Бул жерде бандай риск болуп, акыркы убакта элдин кыйналып аткандыгын эске алып, элди дагы көпкө кыйнабайлы деп колдон келишинче аракет кылып атабыз. Анын бардыгын айтыштын кереги жок. Мисалы, бүгүн мен эмне алдым? Балдар түшүрүп аткан кухня гарнитурлар азыр коюп атканын дагы көргөзөбүз. 18 миң сомдук, 18,5 миң сомдук кухня гарнитур. Бүгүн экөөнү алып келдик. Кече эмес, мурунку күнү дагы экөөнү алып келген элек. Мына азыр биринчи кабатта 6 семьянын кухня мебель, кухонный гарнитурлары бүт баары даяр болду. Бүгүн урматтуу мекендештер, бул кадимки Аристон. Мына бул жердеги общий баняга кызмат кылып бере тургандагыдай Аристон. 3 жыл гарантиясы менен момундай Аристондор мынакей келди. Бул чоң душка коюла турган 50 литрлик Аристон. Бул 15 литрлик Аристондор ар бир семьянын баягындай кухонный гарнитурдун астына идиш жууганы коюлат. Мына 1-2 бар, 3 15 литрликтен 3-өө, 50 литрликтен 1-өө, андан сырткары мына раковиналар. Кече дагы биз ушундай нерселерди алып келген элек. Душка кече дагы биз бир раковина алып келгенбиз. Жана башка нерселер алып келген. Мен бүгүнкү алып келген товарды айтып коеюн. Урматтуу мекендештер, мен азыр ушул жалпысынан 5700-6 миң сомдон алып отуруп, 4 Аристон, 1 раковина, майда чүйдө шлангалары менен 22 миң сом болуптур. 4 Аристон эле. Андан сырткары, урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар, андан сырткары кафельный клей 4830 сомдук кафельный клей алып келиптирбиз. Андан сырткары бул жакты дагы көргөзүп койсок жакшы болот. Биз очоколорду мына мондай кафель алып келип алдык. Эртең кафелдер полностью жармаштырып бүткөндөн кийин сиздерге толук көргөзөбүз. Биз бул мына очок ушул жерде 5 точкалуу очокко бүт кафелдери, мына фартуктарына кафель болгондон мен дагы сиздерге толук маалымат берем. Кафелдин жалпы суммасы 6300 сом болуптур. Дагы силерде бир чек бар беле? Жанагы чектерди берип койсоңор да. Мына урматтуу мекендештер, ошондо мен бүгүнкү күнү канча сомдук материал алып келгеним азыр сиздерге толук берем. 5400 сом эле. Урматтуу мекендештер, 22 миң сомго ушул 4 Аристон майда чүйдөсү келип атат. 22 миң сомго кафельный клей 4830 сом кошобуз. 26830 болот. 26830 сомго 6300 кошобуз. 32 миң ашык акча болот, 32 миң ашык. Андан сырткары 5400 сомго биз мына мойканы, бир мойка, анан дагы биз бир раковина алып келгенбиз. Мына ал 5400 сом болду. Андан сырткары азыр кухонный гарнитур, урматтуу мекендештер, 18500дөн келди. Биз ал боюнча дагы көргөзөбүз. Аны установкага кылабыз, Ошондо эртең байлы. Урматтуу бир туугандар, азыр 2 кухонный гарнитур келгенди көрөбүз. Булар кандай болуп коюлуп атат, кандай экенин толук коюлгандан кийин көрөлү. Жүрүңүздөр. Караң болсо да аракет кылып Киребиз. Мына урматтуу туугандар, урматтуу мекендештер, бул мына ушул жерге коюлуучу ушундай сонун караңыздар. Мондай фото альбом менен коюлган. Мондай бул болсо
буфеттеп койду. Биз ушундайдан 3'tü койдук. 3 oyun koyduk. Belki asmaylar 18.500'den bolуп атат. Bular деген логикасы менен 14.500'den болуп калды да калса. Биз наркада экөөнү койгонбуз. Бул жерде да бирөөнү койдук. Наркы комдан да көрөйчү, жүрүңүздөр. Бул жакта жарык. Достор, туугандар, мына бул жерге ушундай асмай эң жакшысы момундай акыркы эмеси үлгүдөгү сапаттуулары келди. Могу акрил деген материал. Азыркы көргөнүбүз ламинат деген экен. Эртең буларын эртең эле илип берейин деп турушат балдар. Эртең була калса ийгенден дагы көргөзөбүз. Таксыр бир мүнөт турабыз. Биз сизден ушу менен 4-чү гарнитурду алып атабыз, 4 алды. Диван, 2-4 гарнитур алды. Буларды канчадан алып келип коюп бердиңиз? Булар 18.500'дөн. 18.500'дөн, Буларсы 19.000 алды. Бул өзү бизге ошондой болот, Жок. Сатылышы бар. Ооба, силерге арзан атып ушундай айтсам. Башкалар канчадан сатасың? Ачык айтыңыз. 20.000 19.500 сатабыз. Точно. Жакшы анда. Урматтуу бекендештер, биз азыр бүгүнкү келгендердин акчасын эсептешек элек. Эртең калганын эсептешет, 5.000 сом. Кудай буйруса, калганын дагы аракет кылып. Эртең бергенден кийин алып Рахмат сизге, Allah разы болсун. Эртең илип толук тапшырып бересиз. Рахмат. Урматтуу достор, туугандар, мына ушундай мен жогорудагы чекти ана колума тапшырды. Бир раковина, бир мойка 5400 сом экен. 5400'гө кошуп кетеребиз эми. 18.500'дөн экөөнү кошконубузда 37.000, 37.000ге 40 канча миң болот. Ага 22.000 сомдук кафель кошсок, кыскасын айтканда бүгүн мен дагы толук кошуп туруп айтсам жакшы болот эле негизи. Ушундай материалдар бүгүн келди, Кудай буйруса. Урматтуу достор, урматтуу бекендештер, бул комнатаны көрүп атасыздар. Мына ушундай сонун, мына караңыздар, заманбап, өзүнчө эле укмуш. Караңыздар, могул ар түрдүү болуп жанат экен. Обойлорду караңыздар, обой дагы Россиядан келген чисто физилин обойлор. Формаларын караңыздар, Кыргызстанда мындай обойду көргөн эмесмин. Потолокту караңыздар, потолок чындыгында укмуш жасалды. Кыргыздын орнаменттери коюлуп, потолокко дагы сайналанып, андан сырткары өзүнүн орнаменттери да коюлуп, чөткө болуп жасалды. Кудай калса, бул бөлмө тушдагы гарнитур муктаждар комплексинде эң тушундагы 2 бөлмө, ушундай чоң бөлмөлөрдөн болду. Себеби бул жерде көбүрөөк семьялар жашайт буйруса иншалла. Мына ушундай достор, туугандар, бардыгы эң сонун, жаман эмес, бардыгы жакшы. Бул жак уктоочу бөлмөсү. Кудай кааласа толтурууга кириштик. Бир сонун кабар бар, жүрүңүздөр, бир сонун кабар бар, аны дагы бөлүшөбүз. Жүрүңүздөр. Эчтеке алып кайтабыз. Урматтуу бекендештер, урматтуу достор, Кудай кааласа жакын күндөрдө мына ушул муктаждар комплекси толугу менен бүткөндөн кийин чыныгы муктаждар ушул жерде сонун жашайт экен, Кудай буйруса иншалла. Бүгүн сонун кабарлар бар. Күн санап элибиз жакшылыкта жарышып атат. Атаңдашуу менен жарышып атат. Бүгүн бир эркек инсан атасы менен биздин муктаждар комплексине эмне жардам алып келди дейсиздерби? Мына көрөсүздөр, мен материал алып жүргөндө бул жерге келип, иштерим бар эле таксырым деп шашып кетип калып эди. Андан сырткары бүгүн биз момундай карниздерди алып келиппиз айткандай. Бул карниздер кымбат, жакшы карниздер. Бандай простой эле карниз эмес, шестигранный бандай пышыгынан. Жүрөбүз. Чыңгызбай. Урматтуу достор, о машалла, мен көрө элем, азыр көрүп атам. Охо. Сонун го. Мына. Маза кылат экен. Ушул жерде жалпысынан 30 балыш бар. 30 балышты бир тууганыбыз буга чейин дагы жардам берип келген. Ушул бир тууганыбыз өзү мырза бардыгын ошо атасы экөө алып келип жардам деп таштап кетти. Алла разы болсун. Ушул 30 балышты биз эми ушул жерде жашоочу муктаждарга сонун кылып бөлүп беребиз. Кудай буйруса.
Андан сырткары бүгүн дагы биз өтө сонун бир жаңылык бар. Аны мен ошол убакта бөлүшөйүн, алдын ала айтпай эле турайын. Мына ушундай достор, туугандар, мен азыр Чоң Атанын Прихожка бөлмөсүндө турам. Канчалаган инсандар Чоң Атаны алып кел чертирек, үшүп калды, суукта кыйналып атат. Мен бардыгын түшүнүп турам. Мен жакынкы күндөрдө сиздер менен өзгөчө кабарда бөлүшөм. Өзгөчө жаңылык менен бөлүшөм. Кудай буйрса, ага дагы күбө болосуздар. Бардыгы убак сааты менен болот. Кана эле биз ойлогондой, биз кыялдангандай болсо анда жашоодо эч ким кыйналбай, эч ким муктаж болбосо керек эле. Бардыгы Кудайдын айтканы болот. Аллахтын гана айтканы болот. Менин айтканым болбойт, элдин айтканы болбойт. Бир гана жараткан Аллахтын айтканы болот. Аллах Таалам кимдин пешенесине эмнени жазып койсо, кимдин пешенесине кандай тагдырды жазып койгон болсо, кимдин пешенесине момундай иштерге себепкер болосуң деп жазып койгон болсо, кете берет. Мисалы мен могу тетрадька паланча түгүнчө Базарбай же Тешебай муктаждар комплексине мынанча сом жардам берет деп жазып койгон болсом, ал инсан балким шарты туура келбей калат, балким жардам бере албай калышы мүмкүн. Ал инсандын пешенесине бир гана жараткан Аллах 2 дептер ачып койгон. Ушул 2 дептерде биздин жакшылыгыбызды, сооп иштерибизди, жакшылыкта жарышкандарыбызды ушул тетрадька жаза берет. Биздин кыйбат кылып, текеберчилик кылып, күнөө кылып, бирөөгө ушак айкын кылып, бирөөнү көрө албастык кылып, бирөөнүн кылып аткан иштерине жаман сөздөрдү айтып, негизи эле айтканда кечирилгис ар бир күнөөңүздөрдү мына мындай тетрадька жаза берет. Анан акыретке барганда соодалаш болот. Аллахтын алдына барганда өтө чоң соодалаш болот, өтө чоң жоопкерчилик сот болот. Бул жашоонун сотунан, бул жашоонун жоопкерчилигинен коркпогон инсандар акыреттин сообунан, соотунан өтө терең ойлонуңуздар. Ошол убакта, урматтуу бекендештер, сурак болот. Кана, эмне кылып келдиң? Эмне менен келдиң? Эмне жумуш жасап келдиң? Көргөзчү дегенде, ошолго көргөзүп бере тургандагыдай бүгүн жашашыбыз керек. Урматтуу бекендештер, мына ушундай. Ошондуктан ар бир сөздөрүм бул жүрөктөн чыгып аткан сөздөр жөн эле адамга керексиз сөздөр эмес, ар бир инсанга керектүү сөздөр. Балким иренжип тажап атсаңыздар керек, бирок менин айтып коюшум парз. Аны кыласыздарбы, аткарасыздарбы, могул жакшылык тетрадьыңыздарга жакшы иштериңиздерди толтурасыздарбы, ал өзүңүздөргө жараша. Өзүңүздөр билесиздер, өзүңүздөрдүн деңгээлиңиздерге жараша иншалла. Мына ушундай достор, туугандар, жакшылыктарда көрүшкөнчө, дагы да колдонуңуздар. Муктаждар комплекси бүтөөр алдында турат. Шашып калыңыздар, аракет кылып калыңыздар. Аз гана иштер калды. Курулуш иштери уже бүтөйүн деп калды. Бир жуманын ичинде толук бүтөт. Алдыда ичин толтуруу иштери калды. Төшөктөрү, килемдери, паластары, айнек пардалары жана башка дагы мелочевка иштери бар. Бирок көзгө көрүнбөгөн майда иштери караңыздарчы. Мына бүгүн мен билинбеген мен аристондор эле 22 000, билинбеген эле кафелдери мынанча миң, мына бүгүн эле 60-70 000 сомдук материал алып келип турмун. Караңыздар, чоң килтеген крышасына, чоң килтеген траверттин айнектерине 50 000, 30 000, 40 000 акча менен бүтөрөт, бирок мелочь иштери көптөгөн каражат талап кылат экен. Аны курулуш кылган инсан түшүнөт. Каяктан болуп атканын да түшүнүп атасыздар. Иншалла Кудайым буйрса, бардыгын мен отчет берем. Кудай калса ал күндөр дагы алыс эмес, баары жакын. Ошондуктан колдооңуздар, биргеликте сапарлаш болойлу, иштердин аягына биргеликте чыгайлы. Салам алейкум.